Россиянын аскер аба күчтөрү Сириядагы өздөрүн ислам мамлекети деп атап алган согушчандар тобунун ондогон объектилерине сокку урганы дүйнөдө кызуу талкууланууда. Аны жамааттык коопсуздук боюнча келишим уюмуна кирген мамлекеттер да ооз-2 колдогону маалымат булактарына тарады. Борбор Азия өлкөлөрүнүн мамлекет башчыларынын ишинен болсо, Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев биринчилерден болуп өз позициясын ачык жана так билдирди. Шайлоо күнү журналисттерге интервью берип жатып, мамлекет башчы Россиянын бул кадамы туура экенин жана ал биздин аймак үчүн да зарыл экенин белгилеп өттү. Менин пикиримде жамааттык коопсуздук жана кызматташтык уюмунун мамлекеттери эң игириде өз чегарасын коргоо тууралуу ойлонууга тийиш. Бирок ислам мамлекети согушчандар тобу Борбор Азияда халифат башкарууну куруу максатын көздөп жатканын жар салган соң, алар менен күрөшүү Кыргызстандын да кызыкчылыгы. Бул жагынан алганда биз Россиянын ИГИЛге жана Сирияга каршы аба соккусун колдойбуз. Айта кетчү жагдай, бул эң алгачкы таасирдүү сокку болду. Россия да өзүнүн бул кадамын мыйзамдуу деп эсептейт. Себеби алар Сирия өкмөтүнүн техникалык көмөк көрсөтүү өтүнүчүн аткарган. Анын үстүнө Сириянын көпчүлүк аймагын көзөмөлгө алып турган ислам мамлекети деп аталган согушчандар тобу Россия үчүн да коркунуч туудурат деп эсептейт. Өз кезегинде Орусия мамлекет башчысынын мындай позициясы бир катар эл аралык уюмдардын колдоосун тапты. Биздин президенттин колдоп жатканы да бекеринен эмес дешет жергиликтүү эксперттер. Себеби Кыргызстан Сирия жана Афганистанга чектеш жайгашпаганы менен ал мамлекеттердеги туруксуз кырдаал бизге таасир этпей койбойт. Таджикистан граничит с Афганистаном. Тажикстан Афганистан менен чектеш. Ал жакта болсо ислам мамлекети тобунун Афганистанга өтүп кетүү коркунучу бар. Анан ал тараптан Тажикстанга өтүү кыйынчылык деле туудурбайт. Анын үстүнө азыр техника өнүккөн заман. Мурда алыс сезилген өлкөлөр азыр жакындады. Андыктан Кыргызстандын аймагында чагымчылдык болбойт дегенге кепилдик жок. Мындан улам калк арасында, өзгөчө жаштар арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүп, тиешелүү чараларды көрүү зарыл. Белгилей кетсек, дал ушул коопсуздук жаатында кечээ жакында эле Тажикстанда өткөн саммитте бир катар документтерге кол коюлду. Анда жалпы коркунучтарга тезинен чара көрүү үчүн маалымат борборлорду ачуу жагы каралууда. Бирок саммит аркылуу маселени чечүү жетишсиз дешет эксперттер. Себеби учурда 300дөн ашуун кыргызстандык жаран Сирияда ИГИЛдин катарына кошулуп кеткен. 99-2000 жылдарда баткан окуялары дагы эле эч кимдин эсинен кете элек. Бирок ал тарап өзгөчө Афганистанга жакын болгондуктан жана Өзбекстан, Тажикстан сыяктуу авторитет мамлекеттер менен чегаралаш жайгашкан региондор болгондугу үчүн ал жакта кандайдыр бир дестабилдүүлүк ар дайым бизге түздөн түз таасирин тийгизет. Ислам мамлекеттери деген уюмдун пайда болуусу жана Талибандын акыркы мезгилде күч алуусу Орто Азиядагы түздөн түз таасирин тийгизет мындан ары. Бул жердеги негизги маселе кандай даярдыктабыз. Буга кошумча коңшу Тажикстанда исламчыл радикалдуу агымдардын популярдуулугу өсүп баратканы айтылууда. Мындан улам сырткы күчтөр дал ушул өлкөгө сокку урушу ыктымал. Тоолу Бадахшанда Россиянын куралдуу күчтөрү жок экенин эске алганда, бул аймак радикалдуу күчтөр үчүн ыңгайлуу жай деп койсо болот. Ал жактан Баткенге кирип келүү кыйынчылык деле жаратпайт дешет эксперттер. Мындан улам Россиянын позициясын колдоо өлкө үчүн маанилүү болуп турат дешет алар. Мээрим Ташыбекова, Манас Бакешев, НТС.